Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle hayvanlarla birlikte alfabeyi öğreneceğiz. Evet, şimdi başlıyoruz. A, ayı. B, balık. C, civciv. Ç, çita. D, deve. E, eşek. F, fare. G, güvercin. Yumuşak G, Ağustos böceği. Ağustos böceği. H, horoz. I, ışıldak balığı. İ, inek. J, jaguar. K, kedi. L, leylek. M, maymun. N, nandu. O, orangutan. Ö, ördek. P, panda. R, rakun. S, sincap. Ş, şempanze. T, tavşan. U, uğur böceği. Ü, üveyik kuşu. V, vaşak. Y, yılan. Z, zürafa. Evet arkadaşlar, Türk dili alfabesinde 29 harf var. Onlar A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.